Касымалы Бектенов, Куйручук. Сары ала чапан. Куйручуктун анжыяндан эсен-соо үйгө жетип, бала бакыраны көрүп, көңүлү тыныкканына аз күн болгон. Ачтыр, токтур туулуп өскөн жерде жүргөнгө не жетсин? Өз үйүнө келип жыргап калды. Кукең үйдө куурма чай ичип, терде олтурган. Тиги айылга барып келген бир киши: "Үч кызыл кулак ар кимден Чучукбай деген байды билесиңерби, анын айылы кайда?" деп сурап жүрөт. "Бул узун булак жумгалда андай аттуу киши жок эле", – дедим. Муну укканда баягы ашуунун аркы бетинде калган үчөө Кукеңдин эсине түштү. Ал билмексен болуп тиги кишиден: "Алар кимдикинде экен?" – деди. "Саат көз Турусбектикине барышыптыр. Ала кийиз, шырдак сатып алышат окшойт", – деди жаңкы киши. Куйручук алардын баш терисин көрүүгө ынтызар болду. Үч кызыл кулак жүргөн айылга жетип барып, атты мамыга байлап, сырттан шыкаалап көрсө, баягы үчөө үшкүрүп чай ичип олтуруштур. Кабактары салыңкы. Кадимкисиндей үйгө кирип барса, алар аны таанып койчудай. Саат көз Турусбектин аялынын бир чачы жоолугу кырчоодо илинип туруптур. Куйручук ошону ала койду да, сол көзүн таңып, үйгө шып кирип барды. Саат көз Турусбек: "Кел, кел, Куке, төргө өт", – деди. Тиги үчөө аны тиктеп калышты. Куйручук эки жагын карана башын койкойтуп, таңылбаган көзүн ачып жумуп, кашын серпип тамшана баштады эле, беркилер ан сайын көздөрүн айырбай карашат. "Анын көзү сокур эмес эле, бирок бул киши да ошого окшош экен", – деди кызыл кулактын бирөө. "Ак кесепет, Чучукбай кысталак", – деди экинчиси. Куйручукту тиктеп туруп, өздөрүнчө шыбыраша кетишет. Алардын алдында жакшынакай ала кийиз жайылып жаткан. Үчөө тең ошону кайта кайта кармалашып, өздөрүнчө күбүрөшө түшүштү да, анан бирөө: "1 сом 50 тыйынга бериңиз", – дегенде, беркилери да анын сөзүн кубаттагандай баштарын ийкеше кетишти. Ала кийиз ит жетпес Итибай деген кедейдики экен. Ал өмүр бою жөө жүрүп, басанактыгынан эл аны ит жетпес Итибай дешчү. "Айланайындар, мага 5 сом чыгым салышыптыр. Кечээ ыстарчын: "Эртеңден калбай төлө, эгерде төлөбөсөң, үй ичиңди бүт тоорук кылам", – дегенден, зайыбым бир чымчындан жүн сурап жүрүп, балдарыма төшөнчү болор бекен деп жасап алган ушул кийизди аргасыз сатканы жатам", – дейт Итибай. "Мындан ашык берүүгө болбойт, аке, бизге бул кийизден пайда жок", – дейт маал катуу ортодо отурган быжыгыр кара сакалчан неме. Кедейдин кантип жаны кашайбасын? Чор баскан чоң муштуму менен ала кийиздин томпоюп турган жерин катуу муштады эле, жанагы сакалчан бутун кийиздин алдына сунуп койгон экен, "Ой, бутум!" деп жүккө жөлөнө кетти. Ага баары күлдү. Кысталып турган Итибай айныды. "Мейли, старчын болушка мени айдатып барсын. Ушул кийизди кантип 1 сом 50 тыйынга берем? Эрте эле көрдүм, андан көрө өрттөп ийгеним оң эмеспи? Нысап кылсаңар боло". Итибай кийизин көтөрө жөнөмөк болду. Ага Куйручуктун боору ооруду. Ал бечара кедейдин аялы да кошо жаш баласын көтөрө келген экен. Анын көзүнөн мончоктоп аккан жашы алдындагы баласынын башына тамат. Кызыл кулактардын кийизден көздөрү өтөт. Мындай ала кийиздер анжыянда кымбат. Сүткорлор арзан ала коюшуп, 10 эсе пайда көргүсү келип турат. "А, аке, мейли, сизге ашык берели, 2 сом". Алардын бергенине Итибай кайдан көнсүн? Кийизди колтуктап босогого жетти эле, кызыл кулактар кетип калбасын деген шекилдүү шашып калышты. "А, болуптур, 3 теңге алыңыз. Келе кийизди. Ой, кымбат го. Дагы кошсоңор", – деп кедей жалдырады эле, кийизди берерине көздөрү жеткен куулар: "Жок, жок, болбойт. Анда башкага сат". Кедей босогодо сенделип каткан бойдон калды. Ал аялын, аялы жалдырап эрин карайт. Калыс болуп эч ким ортого түшпөдү. Куйручуктун жаны ачып, зээни кейди. "Эгер арзан десеңер, анда сатпагыла", – деди Саат көз. Саат көздүн мындай сөзү кедейди сатууга аргасыз кылды окшойт. «Кайран кийизди текке бердик», – деп Итбай колтугундагы ала кийизди тигилердин алдына койгондо, алардын бири беркилеринен озунуп, үч сары чолокту томаякка кармата койду. Ал үч желмогуздун акчалары да арбын экен. Бир топ ала кийиз, тери, көрпө сатып алышканын көргөндө, «Кара тумшуктар далай бечараны алдап жешкен экен э» деген ойго кетти Куйручук. «Э, Кулке, бу сенин көзүң эмне болгон?» Төбөңдөн урган Дурусбек шайтандай болуп карай калганда, тигилер сезбесин дегендей, Кулкең шашып калды. «Текени кармап турсам, башын мен жакка бурганда кокусунан мүйүз тийип, ошондон чочуса керек. Шишигенине бир топ күн болду», – деп Куудул сөздү башка жакка чаргытып кетти эле, тиги үчөө бышылдашып дагы аны тиктей калышты. «Туке, бул кишилердин өрүк мейизи барбы? Балдарыма куру барбай кичине ала барайын», – деди Куйручук. «Ок, окуй, эчтемелери жок. Ашуунун ар жагынан бир куу неме. Мен Чучукбай деген бай болом. Жанымдагылар да менден бай деп мактаныптыр. Ашуунун аркы бетине келгенде, бу атка көнбөгөн кургурлар бастыра алышпай, анын үстүнө какаңы муштаган дегендей түтөктөн эстери оошкондо, сиздер жай келгиле, биз ашуунун аркы тарабынан силерди күтөлү деп, жанагы Чучукбай үч куржун буюмдарын шыпырып алып кете беришиптир. Ал кайсы желмогуз экенин билбейм», – деди Саат көз. Кукең кара күчкө: «Хош, шумдар ой», – демеш болду. «Ошо бизди алдаган киши куду сизге окшош эле, – дейт кызыл кулактын бирөө. – Анын да мурду сиздикиндей, – деди дагы бир кызыл кулак. «Э, ошол митаамдын сакалы да сиздикиндей болчу», – деди үчүнчүсү да үшкүрүп. Турусбектин аялы эшикке чыккандай болду эле, ал кайта үйгө кирип, алаканын шак жаап, кырчоого жууп жайган жоолукту уй жеп кеткен тура. «Ол дөөлөткө кеткен көк музоо ай, алдыгы силер көзүңөрдү танган жоолукка окшош эле», – деп, ал да Кукеңди окшорая карады. Анда Куйручук: «Бу кандай эле бүгүн менин кебетем өзгөрүлүп, кайдагы бир Чучукбайга окшоп калган?» – дейт да, анан үч кызыл кулактын бирөөнү тикирейип тиктеп калыптыр. Ал: «А сиз эмне мени карайсыз?» – десе, «Мынабу менин көзүм танган жоолукту былтыр ушу сизге окшогон киши сатты эле. Ал оңмогур бирөөнүкүн уурдап келип, мага уруп жиберген экен. Жоолуктун ээси таанып, мени кууп жүрөт. Болушка жүргүн, жүр дейм», – деп Кукең кызыл кулакты жакалайт. Кызыл кулактар чочуп кетишет. «Тобо, як куда, мен жоолук сата элек элем. А анда мен да Чучукбай боло элек элем», – дептир Куйручук. Куудул кызыл кулакты опузалап демите баштаганда, аны араң бас-бас кылышат. Казанда жылкынын эти бышып жаткан. Саат көз Турусбек этке күйбөй, Куйручукту кессе дегендей түрүн билет да, ал сузгуну алып, казанда этти оодара берет. Анын кетпесин билип, Саат көз чочуйт. «Куке, этти балдар бышыраар, андан көрө эрмек бол. Эки жактан эмне кабар уга алдың?» – деп сурайт. Куудул айтууга сөз таппай калмак беле. Анан айтып берем деп, аны жайкайт да, сорподон куйдуруп, үч кызыл кулакка үстөгө босток ичкиле деп шыкай берет. Жылкынын сорпосу кишинин ичин дыргаяктатып айдары белгилүү го. Каш карарып, жылдыз толгондо этти жеп бүтүшөт. Үч мейман менен кошо Кукеңе да төргө төшөк салып беришмек болушканда, «Мен таң заардан туруп кетем, бу кишилердин тынчын албайын. Мен ээр токумду төшөнүп эле эшикке жатам», – десе, үй ээси макул болот. Айлана көзгө сайса көрүнгүс караңгы. Куйручук кирпик какпай Саат көздүн эшигин карап жата бериптир. Түн ортосу оогон маалда үйдөгү кызыл кулактардын бири сары ала чапанын жамынып, кабак жакка жүргөн бойдон кеткенин көрдү да, Куудул төшөктөн тура чуркап, ал кайра келгенче босогого жашынып туруп калат. Куйручук «Жылкынын сорпосунун бир пайдасы тиймек болду» деп ичинен кымылдап тыңшап турганда, шырп-шырп эткен табыш чыгат. Караса, жанакы келаткан экен. Ал эшиктин жанына жакындап келгенде, Кукең акырын итче «ырр» деп коет. Эчтеме оюнда жок келаткан неме чочуп кетет. Куйручук эшикти кыйшайтып көрсө, ал солдоюп боз үйдүн жанында туруптур. Үйгө кире албай такыр айласы түгөнгөндө. Ме, күчү, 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 ме, деп ээгин шакылдатып, калч калч этип титирей берет. Кызыл кулактын айласы кетип, акыры эшикти шып ача салып, үйгө бүргөдөй секирип кирип баратканда, Куйручук ыр деп анын желбегей жамынган чапанын үстүнөн сыйрып алат. Корккон неме караңгыда чуркаган бойдон барып төшөккө күп дей түшкөндө, төшөктө жаткан жолдошунун үстүнө барып тийген экен. Анысы чочуп, ой деп бакырып жиберет да, өздөрүнчө: «Чапан, чапанды ит алып калды, ичим ооруйт», – деп онтолой башташат. Алардын дагы бирөө ичи куркурап ооруп араң жаткан экен, иттен коркуп сыртка чыкпай коет. «Быкшып кетти, ой», – деп үчүнчүсү жанындагылар менен күңкүлдөп урушат. Эл таттуу уйкуда. Анда-санда жайытта жүргөн жылкы кишинейт да, зарыгып таңды күткөн жылкычылардын эриккенде созолонто ырдашкан муңдуу үндөрүн түнкү салкын аба алыска-алыска айдап кетип жаткан сыяктанат. Кукең тушап койгон атын кармап токуду да, барып байкуш Итбай кедейди акырын ойготту. «Бул чапанды эч кимге көрсөтпөй, бек жерге катып кой. Кызыл кулактар арзанга алган сенин кийизиңдин орду ошол. Куке, мен сага ыраазымын», – деди көзүн ушалап.